Ибрахим алейхисаламдын түшүнө уулуңду курмандыкка чал деген Кудайдын буйругун түшүндө көрөт. Пайгамбарлардын вахийси түшүндө болгон деген хадис бар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи айткан: пайгамбарлардын түшү вахий. Көптөгөн пайгамбарларга вахий түш аркылуу келген. Анан Ибрахим алейхисалам таң калат: кантип адамзатты курмандыкка чалат? Жок, бул түш шайтандан болсо керек деп ойлоду. Бул биринчи көргөн түшү зылхиджа айынын 8-күнүнө туш келген эле. Бул күндү шарият термини менен яуму тарвия деп айтылат. Яуму тарвия дегени ошол көргөн түшүн жоромолдоо, көргөн түшүн жорууну анализдөө: Кудайданбы, шайтанданбы, кудайданбы, шайтанданбы? Кечке ойлонуп жүргөн Ибрахим алейхисалам, кантип адамзаттын ушун мууздап курмандыкка чалмак эле деп. Эртеси күнү ошол түшүн кайра көрөт, 9-күнү. Анан кудайдан экендигин билди, шайтандан эмес, кудайдан экендигин билди. Билди деген сөз арабчада арафа деп айтылат. Ибрахим алейхисалам ошол уулуңду курмандыкка чал деген буйрук чындап кудайдан экендигин билди. Анан ошол күндө Арафа деп аталды. Ошол жердеги орун дагы, вади, өрөөн дагы Арафат деп аталып калды. Биз, мусулмандар, бияктагылар Арафа десе, эртең орозо башталат деген күндү да Арафа деп алабыз, эртең Рамазан айт болот деген күндү да Арафа деп алабыз, кечээги күндү да Арафа деп алабыз. Өзү чын чынына келгенде, акыйкатта курман айттан бир күн мурунку күндү гана Арафа дейт. Наркы күндөрдү шек күнү деп айтылат. Илгери аталарыбыз шек күнү деп эле айткан: рамазанданбы, рамазандан эмеспи деп шектенген күн, эртең айтпы, айт эмеспи деп шектенген күн үчүн шек күнү деп айтылган, Арафа деп айтылбайт ал күн. Кийин айтканынан бул эмеге кандай эме болуп калды десе, башка китептерде айтылат: Ибрахим алейхисалам миңдеген койлорду, жүздөгөн уй менен төөлөрдү курмандыкка чалганда, инси жиндин, периштелердин баардыгы таң калган: ойбой, Ибрахим ушунчалык жоомартпы, кудай үчүн ушунча ысырап кылабы деп көрө албагандар да айтты. Бир периште адам сүрөтүндө келип, Ибрахим алейхисаламды сыноо үчүн: «Эй, Ибрахим, сага зарыл беле ушул? Эмне кыласың ушунча кан агызып, канча малдын жанын кыйдың? Зарыл беле сага, керек беле ушу сага?» дегенде, Ибрахим алейхисалам айткан: «Бул эч нерсе эмес. Кудай таала мага перзент бербей атат. Эгер перзент берсе, кудай үчүн ошол перзентимди деле курмандыкка чалмакмын», — деген сөзү бар эле дейт. Кийин тиги түшүндөгү вахийде: «Я Ибрахим, ауфи би назрик», эй, Ибрахим, сен назириңе вафа кылгын, ошо назир кылдың эле го уулуңду курмандыкка чалам деп, кана эми ошо сөзүңдө турчу, көрөлү деген дейт. Анан Ибрахим алейхисалам Исмаил аттуу уулду болду. Анан ал эрезиге жетти, Каабаны курушту. Дейт, качан ал атасы менен кошо жүрүп, атасы менен атасы кылган ишти кыла турган эрезиге жеткенде деп атат. Уламаларыбыз ушуну 13 жаш деп айтышат экен. Исмаил алейхисалам 13 жаш болгон кезде түш көрдү. Түштөгү жанагындай окуялар болгондон кийин Ибрахим алейхисалам уулуга айтты: «Я бунайя, инни ара фил манами анни азбахука, фанзур мада тара». Эй, балам, жан балам деди. Бунайя деген сөз ошондой арабчада, балажаным дейт. Балакайым, мен түшүмдө түш көрүпмүн да, түшүмдө сени союп атыпмын. Карасаң, кызык окуя экен. Сен эмне деп ойлойсуң, ушуга кандай дейсиң деп, уулунан сыноо үчүн өзүнө өзү чоң сыноо келип атат. Уулуңду курмандыкка чал деген абдан чоң сыноо эмеспи? Буга эч бир чыдай албай жолтоло, акыры уулун өзү сынап атат эми. Кана, мен уулумду, кудай мени сынады, мен уулумду сынап көрөйүнчү деди. Эмне дейт экен десе, уулу Исмаил айтты: «Кала я абати иф'ал ма ту'мар, сатажидуни иншааллаху минас сабирин». Эй, атаке деди. Абати деп, өзү абун деп айтылат арабчада. Абати десе атаке, бизде атажаным дейбиз го, ошондой эркелеш сөз менен. Эй, атаке, кудай сени эмнеге буйруган болсо, эч токтоосуз аткарыңыз аны. Мен сабыр кыламын, иншаллах, көрөсүз ошондо мен сабыр кылганымды. Кудай мени сой дедиби, курмандыкка чал деди, чалың, эч экиленбеңиз деди. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم. Анан ушинтип кылып окуяларда айтылат, Хажар энебизге балаңды жакшылап жасантып кийинтип бер, мен конокко алып барамын дейт. Жасантып кийинтип берет, ага чейин Исмаилга да айтпайт. Исмаил менен Хажарга көрсөтпөй, куржунунан бычак менен аркан салат. Жолдо келатканда шайтан Исмаилга шыбырап, атаң сени сойгону алып баратат десе, токтой калып, ата, ата, шайтан, шайтан десе, ур деген. Анан шайтанды таш менен урган. Келип Ибрахимге кулагына шыбырап, ушундай бир карыганда тапкан балаң, чырактай балаңды кантип мууздап саласың? Акылыңа келсең, түшүңдө көрсөң эле Кудайдын буйругу деп аткара бересиң кой, андай кылба деп шайтан Ибрахимге да васваса салган, Ибрахим да таш менен урган. Ошондуктан шайтанга таш атуу бүгүн сүннөт болуп калды ажыларга. Анан барып ошол жерде мына айтып атат, экөө тең баш ийди Кудайдын буйругуна. Исмаил алейхисаламдын жүзүн жерге буруп туруп жаткырды союкка даярдап. Себеби Исмаил алейхисалам өзү айтты, атаке, менин жүзүмдү жерге бастыргын, сени жаман көзүм менен карап күнөөкөр болуп калбайын деди. Анан жаткырып, бычакты тартканда бычак алкымын кеспеди, билесиздер окуяны. Кайра кайра тартты, кеспеди. Ой, кургур бычак деп, анан жанындагы ташты кессе, кесип кетти, бирок алкымга өтпөдү. Бычак айтат, Халил айтат кес деп, бирок Рахман айтат кеспе деп, мен Рахмандын буйругун аткарам деген. Ошондо анан кийин бир үн угулду: Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ибрахим алейхисалам менен Исмаил алейхисалам караса, асмандан Жабраил алейхисалам бир чоң мүйүздүү кок кочкорду жетелеп келатыптыр. Аны көрүп сүйүнгөн Ибрахим алейхисалам ла илаха иллаллаху, аллаху акбар деди. Жерде жаткан Исмаил да буга шүгүр кылып, Аллаху акбар валиллахил хамд деди. Мына ушул такбири ташрик Жабраил алейхисалам, Ибрахим алейхисалам жана Исмаил алейхисаламдын сөздөрүнөн куралган такбир.